Күйөөм экөөбүз үйлөнгөн күндөн баштап иштебейт. Күйөөм көбүнчө үй кызматында, а мен көчөдө иштеп, акча табар элем. Күйөөм мени аяшыма кумарга уткуруп жибергенин, анан да эгерде кааласам, ага экинчи аял болуп тийишимди айтканда, төбө чачым тик турду. Талкууну элге салдык, андыктан жакшы кеп кеңешиңиздерди жаза кетиңиздер. Мүмкүн, бул эжеге кандайдыр бир жардамы тийип калар. Саламатсыздарбы, Алсуу медиа каналынын катталуучулары! Катылган көз жаш берүүбүздүн экинчи чыгарылышы. Биздин берүүбүзгө кайрылган мекендешибиз бар. Жолдошум кумар оюнга берилип, мени уттуруп жиберди дейт. Толук маалыматты бизге кат аркылуу жазып берген. Ошол катты мен сиздерге окуп берейин. Жана ошондой эле сиздерге айта кетсем, өзүңүздөр билгендей, биздин берүүбүзгө кайрылуу үчүн экрандагы номерлерге байланышсаңыздар болот. Жана ошондой эле сиздердин жүрөк өкөгөн суроолоруңуздар же элден сурочу кеп кеңешиңиздер болсо, сиздер кат аркылуу же болбосо студияга өзүңүздөр келип, өз окуяңыздарды айтып берсеңиздер болот. Мекендештер, сиздер каналга катталып, лайк басып, ушул эжекебизге жакшы ой пикир жаза кетиңиздер, а мен сиздерге окуясын толук окуп берейин. Саламатсызбы, урматтуу Алсуу медианын жааматы! Мен өзүмдүн башымдан өткөн окуя менен бөлүшкүм келди. Туура кылдымбы же ката кылдымбы, билбейм, бирок элдин кеп кеңеши мага аябай зарыл. Кеп анда башынан болсун, окуямды айтып берейин. Мүмкүн, кимгедир сабак болор же кимдир бирөөнүн башынан өтүп жаткан болсо, мүмкүн, мага кеп кеңешин бере кетер. Убагында базарда оптомдо иштеп, акча көп табаар элем. Иш оңунан жүрүшө берди. Эл минбеген унааларды минип, эл тагынбаган алтындарды тагынып, кыялымдагыдай үй салып, айтор жашоом өтө ширин уланып жатты. Күйөөм экөөбүз үйлөнгөн күндөн баштап иштебейт. Күйөөм көбүнчө үй кызматында, а мен көчөдө иштеп, акча табаар элем. Ошол жылдары күйөөм бат баттан эле акча сурамай боло баштады. Акча көп жаным жок дегенди билбечүмүн, сураганын берчүмүн. Арадан айлар өтүп, жылга алмашты. Күйөөмдүн акча сураганы токтободу. Ошол күндөрдө иштен келип, үйдө отурсам, звонок келди. Бир даректи айтып, аяшым ошол жерге келүүмдү айтты. Эч нерсе оюмда жок, бардым. Барсам, күйөөм мени аяшыма кумарга уткуруп жибергенин, анан да эгерде кааласам, ага экинчи аял болуп тийишимди айтканда, төбө чачым тик турду. Эч качан мени канча акчага бычкан болсо, ошол акчаны өзүнөн өндүрүп алгын да, көзүмө көрүнбө деп чыгып кеттим. Күйөөм менен бирге жашай албастыгыбыз айдан ачык болуп, мен жообумду алдым. Арадан жылдар өттү. Турмуштан жаңылуу бешенеме жазылганбы, айтор бир турмуш көрдүм. Бирок ал турмушум да болгон жок. Ал жакта да кызганычтын айынан көпкө жашай албадым. Убакыт учкан куш демекчи, арадан дагы бир нече жылдар өтүп кетти билинбей. Уулум 11-класста, кызым тогузунчу класста окуп жаткан учурда, балдарым келечекте кыйналбасын, ушулардын келечегине кам көрөйүн деп, Россиянын шаарларынын бирине көчүп келдик айылдан. Чакан бизнес ачып, унаа алып, бизнести күчтөндүрдүм. Балдарым да жакшы окуп, жакшы ийгиликтерди жаратып жатышат. Анан да көп жолу балдарымдын «Атам менен эле чогуу жашаңыздарчы» деген сөзүн четке кагып жүрдүм. Бирок бир күнү эле «Атамы Кыргызстандан чакырдык» деп балдарым айтышты. «Чогуу жашайлычы» деген балдарымдын катуу кыялдарынан өтө албай, бир мезгилде мени кумарга уткуруп салган күйөөм менен кайра жашап калдым. Билбейм, бирок туура кылдымбы же туура эмес кылдымбы, айтор кайра эле мен эркектин ордун ээлеп, ал менин аялым катары болуп калды. Ачык айтканыма кечирим сурайм. Кыргыз элим, кеп кеңешиңиздерди бере кетсеңиздер. Урматтуу мекендештер, бул эжекебиздин окуясын сиздерге толук окуп бердим, өзүңүздөр угуп өттүңүздөр. Талкууну элге салдык, андыктан жакшы кеп кеңешиңиздерди жаза кетиңиздер. Мүмкүн, бул эжеге кандайдыр бир жардамы тийип калар. Андан сырткары сиздердин да жүрөк өкөгөн суроолоруңуздар болсо, биздин берүүбүзгө кайрылсаңыздар болот. Кийинки берүүдө көрүшкөнчө. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, жердештер, эгерде сиздердин да документиңиздердин мөөнөтү бүтүп, Москва, Казакстан кирди чыкты кылуу үчүн тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Андыктан Бакыт агама чалыңыздар, номерин экранга жазып койдум. Алсуунун атынан, Алсу Рустамованын атынан деп барсаңыздар, сиздерге жолго чыгуучу документтериңиздерди бекер кылып берет, э, байке? Ооба. Вот, уктуңуздар да. Андыктан баарыңыздарга ак жол, аман эсен барып келиңиздер.